Аял, сенин балдарыңы тууп атса, сен тууган эмес, ичиң катып калса, только зорго барып келесиң. А тууган бул өлүм менен барабар. Бир эмес, бир канчаны тууп берип атса, тууп таштап койбостон ошону багып атса, сага аял болуп, сени зынага түшүрбөй, сени сактап атса, күнөөдөн, үйүңү жыйнап, тамагыңды бышырып берип атса, анан ушунча бир миллиард миллион эркектен бир сага майли, тани жанымы багыштадым деп, никеңе туруп, сени тандап атса, ушул бир бечара алсыз аялдын ончо мунча сөзүн көтөрө албасаң, сени эмне эркек деди, сени эмне эркек деди, тан берди. Ошон үчүн аял айта берет, кайта берет. Аялы минтип айткан, сен ошондой минтип айткансың. Кээ бир эркек ушунчалык акмак болуп кеткен, аялын минтип айткан деп, аялдын сөзүн кармап алып, ошо менен жектегендер бар да. Ал аял заты, энең дагы аял, энең дагы кудду ошондой эле, айырмасы жок. Аялың дагы аял, сенин кызың дагы аял, сенин кызың дагы бирөөгө ошентип барат, тууганым. Ошон үчүн сен аялдарды кордобогунуң, аялдардын эркелигин түшүнгүнүң. Эртең менен сен сөгүп аткан болот, түштөн кийин күлүп кала берсе, аны кабыл кылгының. Аял кабыргадан жаралган. Кабырга жегенсиңерби? Койдун кабыргасы мындай кыйшык болот, ошону түзү карс этип сынат. Аял кабыргадай кыйшык, ошол кыйшык боюнча пайдалан аны. Түздөм эркек кылам десең, эки эркек үйдө болбойт, анда гомосексуалист болуп кетесиңер. Бир эркек, бир аял болуш керек үйдө. Аял кандай аял заты болсо, ошондой туура түшүнүп, ошондой урматтап, ошондой сыйлап жашагының, анан бейиши болосуң. Түшүндүңөрбү, тууганым? Мына ушундай.